Karakol şaharındagı nomer 2-nji kesiptik liseyinde 547 okuuçu bilim alıp, jalpı 12 kesip ээлери даярдалат. Мында балдар ветеринар, фермер, жашылча жемиш өндүрүүчү жана механизаторлук адистикке ээ болуп чыгат. Мындан сырткары өзгөчө суроо талап болгон газ электр ширетүүчүлөрүн жана ашпозчулукка үйрөнүшөт. Жыл сайын мындай багыттагы 1000ге жакын адис жалпы облус аймагындагы 8 лицейден даярдалат. 12 кесип боюнча даярдабыз. Бардык ойдогудай жатаканабыз бар, спорт зал, актовый зал и 16-дай мастерскойлорубуз бар, аудитория, кабинет ошонун баары менен жакшы жабдылган. Негизинен эми профтех азыркы заманды талабы болуп аткандан кийин дагы мындан кийин дагы көп кесип терди ачалы деген ой тилектер болуп атат. Кесиптик лицейлер арасында 80 жылдык нурматына спорттук иш-чаралар кеңири орун алды. Номери 14-чү кесиптик лицейинин окуучулары, мугалимдер Жааматы Каракол шаарынан Пристан-Пржевальск айылына чейинки аралыкка чуркап, мыкты даярдыгын көрсөтүштү. Мындан сырткары мугалимдер арасында дагы мелдештер өткөрүлүүдө. Аралыгы 7 километр, анан бул 7 топко бөлүнгөн, ар бир топтон бир 5-6 киши чуркайт. 3 желекти көтөрүп алып, анан километр сайын бири-бирине өткөрүп берип турушат эстафета сыяктуу. Мугалимдер арасында жылыга өткөрүлүп турган волейбол боюнча турнирибиз бар болчу. Пандемияга байланыштуу 2 жылдан бери өтпөй калган экен. Мына быйыл ушул 2-чи лицейдин базасында да мугалимдер арасында волейбол боюнча турнир өтүп жатат. Андан тышкары спорттун 6 түрү боюнча республикалык спартакиада жүрүп атат. Бүгүн ошонун дагы 2-чи этабы 14-чү лицейде окуучулардын катышуусу менен 6 багыттагы оюндар уюштурулуп жатат. 80 жылдыктын алкагында мугалимдер арасында илимий конференциялар, тажрыйба алмашуу иштери дагы жүргүзүлүүдө. Эжермелисбек Бакыт Шайымбетов, Алатоо 24, Ысык Көлү болсо.